Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу радио окуучулар. 30 апрель 2020 жылга карата статистикалык маалыматка каралып кетсе, бир сутка ичинде жалпысынан 25 бейтап ооруканадан айыгып чыгарылды. Анын ичинен Бишкек шаарынан 8 бейтап, Ош шаарынан 5 бейтап, Ош облусунан 4, Жалал Абад облусунан 1 бейтап, Нарын облусунан 6 жана Ысык Көл облусунан 1 бейтап чыгарылды. Кайталап алынган анализдердин жыйынтыктары терс. Республика боюнча бүгүнкү күнгө чейин жалпы 462 бейтап айыгып ооруканадан чыгарылды. 2020 жылдын 30 апрелине карата республика боюнча тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жаңы 17 учуру катталды. Анын ичинен Ош облусунда 2, Ош шаарында 1, Бишкек шаарында 3, Чүй облусунда 9, Нарын облусунда 1, Жалал Абад облусунда 1 учур катталды. Кыргызстанда тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жалпы 746 учуру катталды. Анын ичинде Жалал Абад облусунда 114, Ош облусунда 163, Ош шаарында 111, Чүй облусунда 61, Бишкек шаарында 183, Баткен облусунда 9, Нарын облусунда 95, Ысык Көл облусунда 10. Бир сутка ичинде коронавирус жуктуруп алган медицина кызматкерлердин саны 4 түздү. Алардын ичинен Бишкек шаарында 1, Чүй облусунда 2, Ош облусунда 1 медицина кызматкерлер болду. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 диагнозу менен медицина кызматкерлери арасында 195 учур катталды. Алардын ичинен бүгүнкү күнү 105 медицина кызматкерлер ооруканадан айыгып чыгарылды. Жалпы катталган учурлардын ичинен 402 аял, 344 эркек адамы катталган. Жаңы катталган учурларда 8 аял жана 9 эркек адам. Ал эми COVID-19 инфекциясынын катталган учурларын жаш өзгөчөлүгүнө жараша бөлүштүрүп карап кетсек, 15 жашка чейинки балдар 100, анын ичинде 1 жашка чейин 4, 16 жаштан 19 жашка чейин 20, 20 жаштан 35 жашка чейин 210, 35 жаштан 55 жашка чейин 257, 55 жаштан жана андан жогору 159 адам түздү. Ооруканада жаткырылгандардын абалы боюнча республиканын стационарларында 276 бейтап дарыланып жатат. Оор абалда 12, анын ичинен 6 жантандыруу бөлүмүндө дарыланып жатат. Орточо оор абалында 44, канааттандырар абалда 220 бейтап. Ал эми үйлөрүнө чыгарылган бейтаптардын саны 462 түздү. Изилдөөгө келип түшкөн үлгүлөрдүн саны 5 февраль 2020 жылдан 51.592 түздү. Жалпы өткөрүлгөн изилдөөлөр бул жалпы өткөрүлгөн изилдөөлөрдүн саны. Ал эми COVID-19 лабораториялык жактан тастыкталган оорулар менен байланышта болгон жарандардын саны 3086 түздү. Белгилеп кетүүчү нерсе, байланышта болгондордун саны эпидемиологиялык изилдөөлөрдүн жүрүшүндө өзгөрүшү ыктымал. Республика боюнча обсервацияда жаткан адамдардын жалпы саны 864 адамды түздү.